Жолдон чыгып жатканда электр шаймандарын өчүрүңүздөр. Бузук абалдагы электр шаймандарын колдонбоңуздар. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги Свердлов району боюнча өрттүн алдын алуу жана андагы коопсуздук эрежелери тууралуу мына ушундай түшүндүрүү иштерин уюштуруп жатышат. Түшүндүрүү иштери, өзүңүздөр көрүп жаткандай, мына ушундай өрттүн алдын алуу жана пропагандалоо автоунаасы менен жүрүп жатат. Бул түшүндүрүү иштеринде үй жылытуучу электр каражаттарын туура колдонуудан тартып табигый кырсыкты алдын алуу эрежелери да айтылды. Түшүндүрүү иштери калк көп жайгашкан жаңы конуштарда, мечиттерде жана базарларда жүрөт. Өрттүн алдын алуу жана профилактика иштерин жүргүзүү максатында Ютон атайын өрттүн алдын алуу жана пропаганда автоунаасы менен базарларда жана эл көп жайгашуучу жерлерге үгүт насаат иштерин жүргүзүп, чек листтер таратууда. Кыш мезгилинде өрт кырсыгы көп катталгандыктан, бул кооптуу учурда өрттүн алдын алуу иштери күчөтүлгөн тартипте борбордун баардык райондорунда бир ай бою жүргүзүлөт.